Рахмат, досум. Ошо Жамбыл ака айтып кеткен мурда мен бир айтып коеюнчу. Жамбыл ака ал жака барып элек да. Жамбыл ака күрөшчүбүз, мен досум. Кылып аткан мээнетине таң берейин. Бул жерде биринчи келгенде коомдорго башында эч нерсе катыраган талоо эле да. Бул досум айткан: «Досум, 5 жылдан кийин көрөсүң мэрди», — деди. Мына азыр 5 жыл боло элек, по-моему, болуп калды. Мына, Кудайга шүгүр, мүмөсүнөн жеп, берекесин берип атат. Ушул колуңан эч качан тартып кетпесин. Ушундай дайыма береке төгүлүп, эл үчүн, бала чакаң үчүн дайыма ушундай кызмат кыла берсин. Айыл берекесин бере берсин. Ооруба, укам. Күздө келебиз. Бар бол, бактылуу бол, бала чакаңдын күнүн көр. Ушу досторуң, мына Абдулhamid дагы сенин досуң болуп калды. Нары бери өткөндө чогуу болойлу, концерттерде, немелерде, жакшылыктарда, тойлордо чогуу болойлу. Мен тан бердим сага. Мурда тан бербей аттым эле, мына болбогон нерсени. Мына бүгүн көрүп жалаң. Мына эсе, мына эр, шумдук. Кыргызстанда бир эле ушул жерде бар, башка жерде жок. Узак өмүр, ден соолук берсин, өмүр.